Ассалому алейкум, туугандар, кутмандуу таң! Бүгүнкү эфирибиз мынабу кечеги 63 депутат боюнча болмокчу. Анан бир алсыз, акылы жок баягы бир Бекзат деген жүрөт, ким эле, Таластан болсо керек эле. Садыр Жапаров менен Айгүл жеңебиздин бир шохасы дейбизби же баягы жалдама фейки дейбизби, туугандар, ошол жөнүндө мен бүгүн өз пикиримди айтып кетейин. Туугандар, эфирди максималдуу бөлүшөбүз. Туугандар, келиңиздер, мына биздин коом ак менен акты, кара менен караны айырмалабай калышты. Биздин коом депутат президентти тандашты билбей калды, туугандар. Биздин коом, туугандар, адал менен арамды айырмалай албай калышты уже барган сайын. Туугандар, мен ушул кечеги 63 депутатты мен сиздерге айтып келгенмин: булар элге берген убадасын эч качан аткарбайт. Мен сиздерге айтып кеткем: аткарбайт, булар популисттер, булар жуликтер, мошенниктер деп айткен. Себеби биздин мамлекеттин башында мыйзамсыз, эшиктен кирбей, тешиктен кирген Садыр Жапаров отурат. Мен сиздерге айтман, бул адам ким? Түрмөдө отурган кылмышкер, түрмөдөн качып чыккан кылмышкер, түрмөдөн мыйзамсыз алып чыккан Ташиевдин адамдары буну мыйзамсыз алып келип, такка отургузуп коюшту. Аны да моюнга алышыбыз керек, ал да тарыхта жазылат. Ташиев деген ким? Ташиев деген бул Барпынын, Жалал Абад областынын Барпы деген айылынын тургуну. Бул дагы бир популист, туугандар. Убагында Ак үйдүн кашасын аттайм деп шымын жыртып, Чыңгыз хан 17 баласы менен бийликти басып алган деп чакырып, Талант Мамытов, Садыр Жапаров, Ташиевдер 1,5 жылдан отуруп чыккан, туугандар. Аны да тарыхта бар, туугандар. Эми ошол 63 депутаттын ичинен, мисалы, карасаңар, туугандар, нак кудайдан жок ачкандар, мошенник, жулик, баардыгы окшош, туугандар. Кечеги шайлоо, мен айтам, таза өткөн жок. Мен бул шайлоону тааныган эмесмин, президенттик шайлоону да тааныган эмесмин, бул шайлоону да тааныбайм, туугандар. Себеп эмнеде? Себеби булар кыргыз элине кызмат кыла турган адамдар эмес, туугандар. Булар бир куча, мындай айтканда, олигархтардын, байбанаптарга, жуликтерге, мошенниктерге кызмат кыла турган депутаттар, президенттер болуп калды, мыйзамсыз болсо дагы. Анан биз каяктагы адилеттүүлүктү айтабыз, туугандар? Кыргызстанда адилеттүүлүк болбойт. Качан гана эл өзү пейилин өзгөртүп, адилеттүүлүккө өтпөсө, баягы коомго жараша, өзүнө жараша, мыйзамсыз болсо дагы ажоо берет дейт. Мына, туугандар, мына биз өзүбүздөн башташыбыз керек, туугандар. Өзүбүз кайдыгер карабашыбыз керек, туугандар. Кайдыгер карап жүрүп, туугандар, мына алтынчы президент, мыйзамсыз болсо дагы алтынчы президент шайладык, туугандар. Биз сабак албай атабыз, туугандар. Эмнеге сабак албайбыз? Бизде деген акыл эсибиз жайында. Кыргыз эли батыр эли деп, мына батыр эл деп атып, Манастын урпактары деп атып, кечээ Садыр Жапаров 44 жараныбызды айрылып, Тажикстан кирип, агрессия менен кирип өлтүрүп кетти. Аз келгенсип, Тажикстанга кыргыз элин чөгөлөтүп койду, туугандар. Аны ал да тарых, туугандар. Бул тарыхта келип жазылат. Себеби азыркы мыйзамсыз ажоо, туугандар, тажрыйбасы жоктугунан, сабатсыздыгынан, коркоктугунан, туугандар, ошол 18 жараныбыздан, 44 жараныбыздан айрылып отурабыз, туугандар. Жооп бере албай, ошол Тажик Республикасын тоготуп койгон Кыргызстан Республикасы азыр Тажик Республикасын чөгөлөтүп койду. Эми бул, туугандар, баягы сөздү дагы уга турган адамга айтыш керек экен да, баягы сууну дагы сиңе турган жерге куюш керек экен. Эми айткандан пайда жок. Эми биз сөздөн кыймылга өтүшүбүз керек. Иш мына көрсөтүшүбүз керек: биз эл акылдуубуз, биз менен эсептешесиңер депчи. Биз буларды тааныган эмеспиз, тааныбайбыз да. Убагы сааты келгенде булар кылмыш жоопкерчилигине тартылат. Ушул эле Садыр Жапаров мыйзамсыз түрмөдөн качып чыкканы үчүн, ушул эле Ташиев мыйзамсыз алып чыкканы үчүн ушулар эле мыйзам чегинде жооп берет, туугандар. Булар 10 жолу конституцияны өзгөртсүн, 20 жолу өзгөртсүн, убактылуу, туугандар, убактылуу. Азыр бийлик, мансаптын көзүн май басышты. Баскандан кийин булар азыр эчтекени ойлой турган ою да жок, элди да ойлобойт. Эл бул өзүнчө, мамлекет өзүнчө болуп, азыр эки жээкке бөлүнүп калдык, туугандар. Дагы бир жээк бар, бул бай манаптар, олигархтар. Мына булар бай манап менен олигархтардын куурчактары, туугандар. Мына ачык айтайынчы, булар независимый эмес, туугандар. Булар ошол бай манап, олигархтардын акчасына президент болушуп, эми ошол акчаны азыр ушуларга кайтарып берип аткан кези, туугандар. Биз качан гана кыргыз эли акылыбызга киребиз, элдик президентти алып келебиз, ошондо гана кыргыз эли алдыга жылат. Ага чейин ушинтип жүрө беребиз, туугандар, ага чейин ушинтип жүрө беребиз. Ойлонолу, мына, туугандар, ойлонбой жүрүп ушул акыбалга келдик. Сен, Эмил, сен, Улан Кубанычбеков, сен, иним, тоонуларды бере атасың, сени мындай кылып туруп, мындай кылып туруп. Туугандар, мен анан дагы бир жигит жөнүндө кайрылып кетейинчи. Мына жерде бир Бекзат деген иним бар, Таластан болот. Өзүбүз мындай эле сүйлөшүп жүргөндө жакшы эле, телефон мындай көшөгөнүн аркасынан жакшы эле сүйлөшөт элек. Бирок мына эфирге чыкканда мен мына Бекзатка айтып кетет элем да: ар бир жарандын аброюна шек келтирбей, укам, мен сага айтып коеюн, эскертип коеюн, кичине калды, жакынкы арада абаң кетет. Өмүр бою абаң отурбайт бийликте же Айгүл жеңең өмүр бою жүрбөйт бул жердечи. Баягы кошоматчылыктын да чеги болот, кошоматчылыктын чеги болот. Бирок бир күн болсо бир күнү ушул нерсе өзүңө кайтышы мүмкүн. Бекзат, эскертип кетейин, мен сен менен жолугам, сен менен кудай кааласа мен жолугам, кайсы зонада болбосо мен сени чакырып кетем. Москвада экөөбүз келип жолугалы дагы, экөөбүз бир ушул экөөбүз раз на раз дейсиңби, дебат дейсиңби, любой жерге экөөбүз келип ошол жерде дебат кылабызбы. Мен сени, Бекзат, адам бол, инем, аял кишилер менен акый айтыша бербе, эркек бол. Болду, все, шайлоо өттү, жыйынтыгын тааныган жокпуз, эл үмүтү өткөн жок. Сен ким экениңи эл көрсөтүп койду. Сен деген бир чумо экениңи, эшек экениңи, кошоматчы экениңи. Кечээгинде шайлоодо Дастан Жума, ким эле баягы спикер, Дастан Жумабеков беле, ошого чуркап жүргөнүн мен көрдүм. Ошону агитация кылып, Дастан Жумабековду Талас эли шайлап койгула деп жүргөн эфириңи мен көрдүм. Уят, кошоматчынын да чеги болот. Өзү Таластан эки кой энек чыкты эле, бирөөсү Бабанов болсо, экинчиси сен болосуң. Өкөң коркок кой энексиң. Мисалы, эркек болсоң, мага кел, мен Москвада отурам, экөөбүз жолугалы. 10 телохранитель менен келсең дагы, мен сени менен любой жерде жолугам. Сени ким кайтарып жүргөнүн мен билем, ким финансировать эткенин да билем, Айгүл жеңең канчадан төлөп атканын да билем. Ошол арам акча бир жериңен чыйып кетет бир күнү болсочу, бир күнү. Бекзат, эсиңе киргин, укам. Мынага окшогон депутат, 63 депутат конченый болбой, адам болом десең, адам болом десең, мен сени как ини катары сага советим: адам болом десең, азыраак бирөөнүн аркасын жалагын. Мен айтып келгенмин, мен бул адилеттүүлүк деп ойлойм. Садыр Жапаров татыктуу президент эмес, мыйзамсыз президент деп айтам. Садыр Жапаров түрмөдөн качып чыккан деп айтам. Ошол боюнча мен сени ошол Садыр Жапаровдун тарапташы катары, ошон үчүн мен сени тааныбайм. Силер деген кылмышкерсиңер, себеби түрмөдөн качып чыккан адамды колдогон кылмышкерсиңер. Эркек болсоң, эркек. Мына, Улан Кубанычбеков деген жүрөт, мен билбедим бул ким экенин, бирок мен айтып коеюн: мындай фейктер чыга турган болсоңор, өзүңөрдүн атыңар менен, сүрөтүңөр менен чыккыла, мен сүйлөшөм. Кимиң болбосун, сүйлөшөм. Мен айтып атам, мен Садыр Жапаров менен деле айтам, Садыр Жапаровдун лицосун айтам, мен Ташиевдин лицосун айтам. Мен Ташиевди Москвада күтүп атам, келсе, мен ушу Ташиев менен жолугам. Мага, демек, 50 телохранитель болбой, 50 чемпион телохранитель болсо да, мен жолугам Ташиев менен. Мен ошону айткан нерсеме мен жетем. Ташиевке мен элдин кыйынчылык жашап атканын, мигранттардын жашоосун көрсөтөм буга, кандай, кантип сыртта мигранттар жашап атканын, кантип Кыргызстанда жашап аткан элдин жашоосун ушу Ташиевке көрсөтөм. Эсиңизде туткула, мына 63 конченый депутат, эл отзывать этип алышат. Мен элди чакырып кетем. Ушул 63 депутатты биз, кыргыз эли, отзывать этип алышыбыз керек, себеби булар подхалимдин подхалими, конченый тварьлар экен. Мындай айткандачы, ошол эле Бакыт Төрөбаев, дагы ким, мына жакта баягы Кококулов деген бир блогер бар болчу. Мына эшек, бул эшек, балконский эшекти айтып коеюн. Бул балконский эшекти мен мындай эфирде деле сүйлөшөт болчумун. Чумону мен кечегинде эфирде көрүп алып, «столовый, столовый» дейт. Сен барып ошол магазинде просроченный товарларын тартып эле жүрө бергениң жакшы экен, сен элге кызмат кыла албайсың, инем, конченый чмо. Анан дагы кимдер жүрөт ошол жерде? Баягы Төрөбаевди айтып кеттим, дагы бир экөө жүрөт. Ушул конченыйларга айтып кетейин: эй, сенин мына Төрөбаевдин атасы коррупционер болгон, Төрөбаевдин баласы да коррупционер, туугандар. Булар мураска калтырып, азыр ошондой заман болуп калган, туугандар. Нуржигит, эми Нуржигитти мен жаман бала дебейм, бирок бул Нуржигит оомай, кайсы президент келбесин, любой президент менен иштейт. Бунун жакшы адамдыр, бирок саясатта орду жок, туугандар. Өлү баягы былык, былык деп коебу, эмне деп коет, кыргызча айтканда, унчукпай балык, туугандар. Бизге парламентте элдин көйгөйүн чече турган депутаттар керек болчу да, элдин таламын талашкан. А бизде жалаң конченый тварь, бизнесмен, чмо, мошенник, жуликтер барып алды. Мына, алдандык элчи. Ошон үчүн дагы кайрылып кетем: элим, кыргыз элим, мына 63 депутатты биз отзывать этип алсак болот. Бул нерсеге мыйзам чегинде булар эл үчүн иштебейт. Эл иштей турган адам депутаттардын арасын ошо 10-15 адам азыр мен көрүп турам, эми иштейм деген, элге кызмат кылам деген. Калганы конченый тварьлар. Садыр Жапаров менен кошо, ошол эле Ташиев менен кошо конченыйлар буларчы. Буларга мен айтып кеткем, эстетип кеткем: шайлоо таза өткөн жок. Шайлоо таза үчүн Ата Журт партиясы, Ишеним, Ынтымак партиясы өтпөш керек эле, себеби булар жалаң эле баягы байманап, акчасы барлар, ошолор келип калды. Сен, эй, Улан, оозуңа карап, абаңы петух кылган чын, бирокчу абаңы петух кылып койгон, билбесең. Нуржигит лидер, Нуржигит лидер эмес. Мен Нуржигитти ага катары айтам, Нуржигит лидер эмес. Ол ыйман сабагын өтө берсин, элге ыйман сабагын бере берсин. Мен Нуржигитти саясатта орду жок, бул мугалим. Ошол элге берген баягы, эмне деп коет, сабагын, ыйман сабагын өтүп эле жүргөн жакшы экен. Бул депутат эмес, бул деген кошоматчы деп коет Нуржигитти. Мен Нуржигитке айтам, эми ака катары да, эми мен бул менден чоң болсо керек: Нуржигит, акылыңа кир. Сен элдин проблемасын чечем деп келгенсиң, элдин проблемасын чечип, элдин көйгөйүн чечип ушу депутат. А кечеги сүйлөгөн сөзүңдө эмне эле? Сен азыраак Садыр менен Ташиевдин көтүнө азыраак кир, Нуржигит. Мен айтып коеюн, сага окшогон депутаттар, мына, 63 депутаттын ичине сен киресиң, мен ачык эле айтайын. Аны мен мына аны баягы фейк аккаунттар жазган окшойт, туугандар. Нуржигит деген ким бул? Нуржигит деген оно Жээнбековдун кайнелери болуп кетет, мен билишимче. Нуржигит деген бул ким? Бул Нуржигит мугалим, туугандар. Бул ыйман сабагынан берген мугалим Нуржигит эми. Бул киши, билбейм, депутаттыкка барбай эле коюш керек болчу. Себеби бул Садыр Жапаровго сөз айта албайт, каякча сөз айта албайт же Ташиевке каякча сөз айта албайт. Депутаттыкка мага окшогон жигиттер барганда, мага окшогон өзүнүн сөзү болгон, жүрөгү болгон, мына ондай жигиттер көп болчу. Ошондой жигиттердин бирөөсү бизде азыр Москвада жүрөт, бирок анын атын айтпай эле кетейин. Кудай кааласа, жакынкы арада депутат болуп барып калат. Барып калса, ошол жигит Садыр Жапаровдун дагы, Ташиевдин дагы казанына аш салып бербейт, бирок жоопту Ташиев да алат, Садыр Жапаров да алат. Ал жигитти биз, кудай кааласа, даярдап атабыз. Кудай кааласа, мындай илими, билими жактан даярдап атабыз. Кудай кааласа, барып калса, ордуна коет, Ташиевдин да ордуна коюп коет, Садыр Жапаровдун да ордуна коюп коет. Эми Мамытов, бул мына Талант Мамытов. Талант Мамытов ким, туугандар? Талант Мамытов бул ошол конченый твардын бирөөсү. Баягы 2011-жылы баягы Ак үйдүн кашасын аттап өтүшүп, мына Талант Мамытов, Садыр Жапаров ошонун бирөөсү, туугандар. Конченый тварь. Мен бетин айтып келгенмин, айта берем. Москвага келгенде былтыры жолукпай койгон биз менен, гостиницасына чейин баргам, Миллионер менен гостиницасы бар. Коркок, коянек, үйдө баатыр жоктор. Нуржигитке ишенген эл эми аман эле болгула, туугандар. Нуржигит самостоятельный эмес, туугандар. Самостоятельный бир парламентте бир оппозиция партия бар, тууган. Альянс дагы, мынабу нур кайсы, Ыйман Нуру дагы, бул Садыр Жапаровго караштуу партиялар, тууган. Ишеним, Ынтымак. Азыр бир партия, оппозиция партия чыныгы. Улан, дабдырап эле сүйлөй берчи. Туугандар, келиңиздер, азып этели. 63 депутаттын аттары бар бизде, туугандар. Тварь, конченый тварлардын аттары. Биз эл ушуларды обзывать этели, башка депутаттар, татыктуу депутаттар барсын. Ошолордун ичинен тандап туруп, ошол списокте кимдер болсо, ошол списоктогу адамдардын алып, автобиографиясын карап, анан ошолорду алып барсак болот. Эфирди аяктап аттык. Аман эле болгула, туугандар, аман эле болгула, мына конченый тварь депутаттар. Мен силерди ушу эфирде туруп, парламенттин мага кереги жок. Мен эфирде туруп силердин кебетеңерди ачам менчи. Петух абаң болот. Абаң баягы моюн кеспеди беле түрмөдө? Ошондо бекерден кескен эмес. Сурап көрсөң абаңан петух болуп кеткенин. Туугандар, эфирди аяктап атып, келип жаткан жаңы жылыңар менен, туугандар. Мына жаңы жылда кирип калды. Ушу жаңы жылда кыргыз элине жакшылык күндөрү келсин, туугандар. Жакшылык күндөрү келип, ушул алдабаган, кыргыз элине кызмат кылган депутаттар келсин, туугандар. Президенттер келсин, туугандар. Мен ошону тилеп, ар бир кыргыз элине тилеп кетем, туугандар. Себеби жетинчи президент, кудай кааласа, мына жакынкы арада өз тактыгына отурат, туугандар. Ошого биз даяр бололу, туугандар. Себеби ашып кетсе 3 ай же жаз бизде. Бизде, билесиздер, кыргызда жаз келгенде митинг деген нерсе башталат. Бессрочный митинг мен жарыялагам, туугандар. Ошон үчүн бул мыйзамсыздарга баш иймей жок. Мен буларды тааныган эмесмин. Баш ийбейбиз. Биз өзүбүзгө ылайыктуу депутаттарды алып барабыз, өзүбүзгө ылайык президентти алып барабыз. Кыргыз элине кызмат кылган. Саламатта алыңыздар.